Ажыны Тургоюнун атын бүгүн сиздерге тартып, маалыматын берем. Ассалому алейкум, ат сүйүүчүлөр, амансыздарбы? Жерге тал жеринде ушул Тургоюнду тартып бүгүн баштадым. Мында эмесе сиздер каналга катталып, лайктан басып, жакшы сөздөрдү жазып отуруңуздар. Өзүбүздүн кыргыз жылкылардан издеген, тектүүлөрүнөн издегендерге таратып өтөбүз. Ажеке жанымда турат. Ажеке, ассалому алейкум дагы бир жолу. Алейкум ассалам. Жакшы турасызбы? Ден соолугуңуз жакшыбы? Алейкум ассалам. Ютубту көрүп жаткан биздин мусулман бир туугандар, баардыгына ассаламу алейкум, унутпайлы. Бул ат тууралуу маалыматты бир четинен бере берели. Жашы, бою, теги, келген жери, өнөрү дегендей, ажеке. Айтып берейинби? Бул ат кыргыз жылкы, базар коргондон алганмын. Жашы 4 асый, быйыл 4 асыйдын жемин жеп атат. Кудай буюрса, улагы бар, линиясын азыр линияга токтоло турган болсок, азыр линия сурап калдык го. Линиясы таза Сургоёндон, базар коргондун Кайнар деген айылынан чыккан. Атты көп эле адамдар тааныйт. Улакка да чабылып жүргөн, көп палбандар да тааныйт. Ушундай бир аты чыгып эле калган аттардан. Жакшы. Өткөндө айылда улак болгондо бир салып көрөйүн деп салсам, баягындай немеси жакшы экен, результаты жакшы экен. Баягы көп эле ат минип атабыз, анан ат минип улакта топтун сүрү бар го, баягы аттарды, менмин деген аттарды деле миндик. Апарып салганда, бир топтун жанына барганда бир жалтанып тургандан кийин оңдолуп кирип кетчү эле да. Мында андай жок экен. Тайманбайт экен да. Тайманбай эле, чочуш деген жок экен. Буту колу, ден соолугу жакшыбы? Буту колу жакшы, ден соолугу жакшы, баары жакшы. Ченегенсизби боюн? Ченегим 1,65 чыкты. Кыргыз жылкынын чоң экен анда. Уровень менен ченебедим, бирок метр менен ченедим. Жакшы экен. Буга чейин айгырда жүргөн бекен? Буга чейин 3 жыл айгырда жүргөн экен. Жакшы. А быйыл короодо эле болду, үйдө элечи. Курукта болду жайын. Үйдө эле, курукта эле болду. Жайын жедирипсиз да жем да? Жайын жедирдик, ооба. Жакшы. Себеби биз алганыбызга бир 3-4 ай болуп калды. Бизде орто семиздик менен келди, анан биз дагы бактык. Болушунча карадык да. Жакшы. Жакшы экен. Баасыны канча дейсиз? Баасын жөндө кылып эле коем, 15 миң доллар деп коем. Мен мында 15 миңден сал арзаныраак алганбыз. 15 миң деп коебуз, анан кызыккандар болсо келишебиз. Жакшы. Мен анда жакындан тартып дагы маалыматын толуктап берейин. Нурлаш, атты токтото тур эми. Мынакей. Агы жагы азмаштысы, азууларын көрсөтүп коеюн. Азуулары. Мынакей омуроосу, туяктары. Туяктары да бийик. Артык туяктары бүгүн ичкери жактары, кабырга капшыты, соору, шери. Балдарын бир жашарларды 250 миңден сатты. Анан биз да бирөөнү алайлы дедик эле. Анан биз ала албай калдык. Анан бизде атасы бар го деп анан албай койдук да. Мурунку ээси саттыр да балдарын. Жакшы. Мына кабагы, кулак башы, жагы, мурду башы, таноосу, бүт баарын жакындан дагы байкасаңыздар болот. Үстү толобу, ажеке? Үстү толо, бели бекем. Эми алам деген адам минип көрөт. Жакшы. Мынакей. Талаза баары жакшы. Арткы буттары, ичкери жактары, бели да узун экен мына. Соору, бели, капшыты. Нурлаш, могул жака айдагын, чаткагын тарталы, соор жактан. Эмичи, Нурлаш. Болду, кайта беребиз. Атты кичине оңго солго кайрып көрсөтүп койсоң болот, кагып көрсөтсөң. Болду, алыс кетпейт. Бер. Бүгүн куда болду, оң жагы бар. Болду, жарайт, Нурлаш. Номерди калтырам, чалып байланыша бересиңер мына. Бойлуу, бийик, субагай, тектүү өзүбүздүн кыргыз жылкыларын издегендер болсо, ушул ажыга кайрыла бересиздер. Чыгар жака. Бул Искендер эле болуп калыптыр го. Искендер да бул. Искендер деп ат койгон го буга. Кличкасы дагы Искендер өзү. Көрүнүшү да Искендер болуп калыптыр да мына. Тарт, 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 Нурлаш, тарт. Кое бербе, кое бербе, кое бербе. Кое бербе. Кое бербе. Силкип тарт. Азамат, Нурлаш. Бөлөк экенсиң сен, Нурлаш. Биз Искендердин маалыматын баштадык. Ажеке, бул дончакты биз бирде чыгардык эле, э? Ооба. Сатылды деп аттыңыз эле го? Сатылган, кадим сатылган. Сатылып, даже М банкка бабашы да которушкан Бишкектен. Жана Фрунзе совхозунан Марал деген укам алган. Анан эми баягы себеп болот го, бир себептер менен ажака болбой калды деди да, кийин баягы кулун алып келип берердечи. Анан эми болбосо эчтеке эмес деп, анан өзүбүздө калды. Анан эми баягы сата турган нерсени алып чыгып сатып берели деп алып чыкты. Эми насип кылганы алат, кудай кааласа. Бирок ал мезгилден аз өсүп кетиптир, э? Андан бери өстү уже, кудай буюрса, бир 60ка таяп барып калды уже. Жакшы экен. Эми мунун кайрадан бир жашын, боюн, тегин, баасын. Так, боюн айта турган болсок, бир 60ка жетти. Жашы болсо, кудай буюрса, полторашка, жазга бышту эме ас. Кунан. Кунан болот, 2 жаш болот. Жазга кунан болот, кудай буюрса. Азыр 1,5 жаш болду. Ростовдон алып келгенмин. Жанагы эмеден, конный заводдон Сеть деген айгырдын баласы. Бирок табуро койдурган эмесмин өзүм. Табурого дагы эми баягы сатып алган үчүн пул сурады эле, мен эми табуро өзү негизи жактырбайт элем, анан койдурган эмесмин. А так прямой буну сатып алган балдар полный чыгышты баягы видео биринчи чыгарганыбызда. Далили менен аларда да өздөрүндө видеолор бар экен, баардыгын кайра мага жөнөтүштү. Бул кулунду биз алганбыз, ушундай айгырдын баласы, энеси 1,75, атасы 1,80 депчи. Анан кудай буюрса, анау мурду агарып тургандан Искендер деп ат коюп койгом, өзү эми мойну чозук ошондой болуп. Анан кудай буюрса, Искендерче эле ат болсо жаман болбойт. Бою, кудай буюрса, барса керек деп атам 1,80ге. Аскальт атайын деле азыр 1,60 болсо. Эми дагы 4 жыл өсө турган жери бар, кудай буюрса, Алла өмүрүн берсе, өсөт, жетилет. Анан тарбия. Жакшы экен. Кандай жеп ичкени, буту колу жакшыбы? Жеп ичкени булар катуу жейт экен, Карим. Буларга салганын жей берет экен. Анан буну булар мындай прямой кишка, эмне эле, баягындай акырында да ашпайт да. Кашек деле калбайт, жей берет. Курай пурай туш келсе деле жеп салат. Жакшы экен. Баасын канча дейсиз Искендердин, ажеке? Баасын ошондо 15 000 доллар деп чыгарганмын. Азыр деле ошол 15 000 деп эле чыгарайынчы, Карим эми. Өзү негизи дидим, бир 20 000 доллар деп чыгарайын дегем. Мунун өзүнүн клиенти бар да. Анан эми 15 000 деп коюп кое берейин. Сурашат, а? Ооба. Жакшы экен, мынакей. Мен жакындан тартайын. Мына Искендер. Кудай буюрса, баягы Искендер, Жаргак жана атактуу аттар болуп атат го азыр мындай линия кууганчы. Кудай буюрса, биринчиден, Сеттин линиясы, экинчиден, баягындай үрөңгө алып, өстүрүп, үйүргө коюп, кулун алып сатам деген азыр жакшы ниеттери бар адамдар болсо, аларга деле өтө берет булчу. Себеби бою, кудай буюрса, боюн берет, кабагын берет, моюн башы. Эми кудай кааласа, мындан ошибка тапкан адамдын өзүнүн ошибкасы бар да. Аллах таалам ушундай бир бар жогун, алдын аркасын ат жаныбарда кандай мүчө болсо, ошондой кылып туруп жаратты да. Жакшы. Билбейм, мындан мен кемчилдигин көрө албадым же өзүбүздүн мал үчүнбү. Анан эми кемчилдигин көргөндөр, конечно. Бул YouTube ушундай экен го. Ушу кичине YouTubeга чыгып, өзүбүздүн баягы багы өстүрүп саткан өспүрүмдөрдү, аттарды сатып калып атабыз, Аллага шүгүр. Бирок YouTube ушундай экен, комментариядан эле тарбиялап коет экен. Сен андайсың, сен мындайсың, сен мынаны туура эмес сүйлөдүң, мына жерде мындай кылдың деп. Эми ошолордун, эми биздин кемчилдигибизди ошолор көрүп атат, ошол кемчилдигибизди оңдоп атабыз да шылтоо менен. Жакшы экен бул YouTube. Жакшы. Мен жакындан тартайын. Муну эми тарбиялап, улагына жаратып берсе дагы андан жакшы, уругуна пайдаланса андан жакшы дең, э? Ооба. Линиясын сураса андан жакшы дең. Линиясы бар, бою башы бар, кудай буюрса, баары талапка жооп берет. Жакшы экен. Мен жакындан тартайын. Мына жагы, кабагы. Нурлеш, бияка жетелеп алгын. Сюда. Болду, ушундай туруп турар, э. Бери кайра ал, берки бетине тартып коеюн мына. Тишин ачтырса, тишин тартып коеюн. Что экен мына тиши. Жагы, кабагы. Жаман зирек экен, бирок ойноп. Моюн турбап экен. Мойну мынакей. Машалла. Мына сери, соору, бели, кабырга капышты. Туяктары. Ушундай жакшы өспүрүмдөрдү, жакшы аттарды насип этсин. Мына төшү. Төштүн кенендигин да байкасаңыздар болот. Сөөктөрүн, туяктары. Бул кулунунда келген бажеке сизге? Кулунунда келген. Өзү 2 айлыгында алган. 2 айлыгында. 2 айлыгында алгам, бирок ошол жакта 1-2 ай бактыргам, эми 2 айлыгында жолдо кыйналып калбасын. Анан бир 6 айлыгында, 5-6 айлыгында алып келдирдим. Ошондо эле бир 30 тайдын арасында келгенде Бишкектен бир түшүрүп дам алдырышканда ошол жерде кардал түшкөн. 30 тайдын ичинен ушуга кардал түшкөн. Анан жана алып келе аткан адам: «Бул сатыла турган эмес, бир ажакабыздики», — деп. Кийин алар мага чыгып жүрүштү: «Ажака, үстүнө бир берейли, 200-300 миң берейли», — депчи. Анан эми ошондо бир өстүрөйлүчү деп алып келдик эле, анан өстүрүп атабыз, кудай буюрса. Жакшы. Нурлеш, нары жака жетелеши, жатканын тартай, түз нары жака. Бул жака, түз ошол жака. Мына чаткактары. Карым үйрөтүп элек. 1000 болу үйрөтүл элек. Боло элек. Жашы, кудай буюрса, мына кар жааганда үйрөтөм деген ниет кылдым. Кудай буюрса, сатылып кетсе, алган адам үйрөтүп алат, анан үйдө болсо, кар жааганда үйрөтөбүз. Кудай буюрса, быйыл эле үйрөтүп чытайлычы, ушу теке улактарда баардыгын эле үйрөтүп салайлы. Жакшы экен, жакшы. Мынакей, толук маалыматты уктуңуздар, калганына дагы ажыга чалып байланыша бересиздер. Мына породасын чоңун издейм дегендер болсо, буну көрүңүздөр. Кыргыздын чоңун издеймин, улактын атын теги барын дегендер, сур коёнду көрүңүздөр. Сеттин линиясын издейм дегендер, буну көрсөңүздөр болот экен. Тарт, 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 чуркайм дейт экен да. Бул атың ойноп турса, сүйүнөсүң да, карачы, жетелеп чыкканда. Келгенде ушул жерде чоң комиссарлар турду эле, азыр бул жерге кулундар келип толуп калыптыр. Ажеке, комиссарлар эмне болду, буга чейинки тартылган? Комиссарларды баардыгын саттык, ээлерине бердик. Кудай буюрса, жакшы пулдарга алышты, алган адамдар да ыраазы болуп алышты. Биз мээнет кылдык, бактык. Ошол бакканыбыздын баягы Аллах Таалам үзүрүн берди, жакшы пулга биз сатып алдык, алган адамдар да ыраазы болуп алышты, баардыгы кетти. Жакшы экен. Бул жаңы келген тайлар кайсылар? Бул тайлардан ичинен мына кичинекей тайлар баардыгы ошо комиссарлар, былтыркы тайдын үкөлөрү. Эми комиссар линия болуп калат, былтыркы тайлар менен аталары бир тууган болуп калат да. Как раз ошол көк аттын балдарынан Кубан ажы да бар, анан менде бар, дагы көбүндө бар. Ошо мендеги аттын балдары булар. Жакшы экен. Мына жерде могу катарынан төртөө комиссарлар. Мына катар. Ооба, мына үчүнчү турган суртай, бул баягы Дадыяканын Кырылдак деген аты болгон. Кырылдак боз аты. Ошонун небереси болуп калат, прямой. Кармыштардын линиясы. Ооба, ошонун небереси. Мына беркилерчи? Мына комиссар, бул да комиссар, мына Кырылдак, мына комиссар, мына Сур Миллион, жанардагы Сур Миллиондун линиясына барат. Ошонун желелеш бир тууганы бар, Жердат деп, Сузакта өзбек бир туугандарда жүргөн. Ушул атты үйүргө коюп, ошол аттан түшкөн кулун ушул. Наркыбыз чоң, муну баягы Россиядан бээ алдым эле, келгенде тууп берди, эми мунун атасын билбейбиз. Муну кулун, бул дагы кичинекей 2 айлык кулун, 3 айлык кулун. Бул дагы комиссар, өзүбүздүн кара аттын баласы. Анан муну өзгөчөлүгү муну. Чоң дагы бөлөкчө экен. Ооба, Каныбек ака бар го, Асилбек бай деп. Ошондо жана Акула деген ат бар да. Бабыш ака чабат. Бабыш ака чапкан. Ошол Акуланын бир тууган үкөсү. Фантастиктин баласыбы? Фантастиктин баласы, прямой баласы. Мен да ошол жерден бээ алып, ошол бээ келип тууп берип, кудайга шүгүр. Өңү азыр темир көк. Кулундардан эң чоңу, кудай буюрса. Баасы келсе, буну деле сатабыз. Баасы келсе, сатылат. Муну өткөндө бир Америкада жүргөн укам бар эле, таза кызыгып сурады. Анан 6000 доллар берели дедим, 6000ге кой дедим. Берсең, 10 000 доллар бер, бербесең, жок деп койдум. Ошо менен ал дагы турат. Анан эми ошо Каныбек ака менен сурадым мен, жанагы акуланын кандай эмеси, баасы максимальный канчага чыкты десем, ошо быйыл жазда 500 000 долларга чыкты дейт көк атты. Жана Манас Ниязов чаап, бир аз неме болду го баягы жаздагы. Ооба, ошону ошонун бир тууган. Бир тууган укасы, аталаш бир тууган иниси экен да, фантастика. Мобу баягы кырылдак. Мынау дагы өзгөчө экен, козу, 2 айлыктай. Секин карап туруп, баягы комиссар кулун алам дегендер болсо, сатып берем. Жакшы экен, жакшы. Мен жакындан да бир келишебиз. тартып өтөйүн. Тандаган болсо, айтат экенсиз да баасынан да, э? Жакшы, мынакей. Россия деп кой, муну Сурмиллион деп кой, жанар ажын. Мынау. Сары муну. Мыналар комиссар. Булар комиссар. Мыналар, мынау акула. Акула. Жакшы экен. 2 айлык, 3 айлык кулундар бар, 2 айлык кулундар бар. Анан эми бээлер кечигиптир, эмне кылабыз, колдон келгенде. Кудай буюрса, эгер сатылбай калса, эмдиги жылы жанагындай чоң 1.50, 1.60 60тайлар болуп, тайларды көрөбүз, кудай кааласа. Ооба, жанакыларыңыз былтыркы, быйылкы сатылгандар деле келгенде ушундай кичине тайлар эле да. Ушундай тайлар болчу. Үчүнчү Европа деп атасызбы, ажеке? Таза Европа. Баштадыкпы? Баштадык, маалыматын айта Жашын беребиз. айтайлы. Жашын айтсак, жашы бышты болду, 3 жаш болду. Бою 1.75, кудай буюрса, чыгат. Моюн башы жакшы, ден соолугу жакшы. Арык болгонун себеби, жакында Чоң Таш жайлоодон келди. Минилип келдиби? Жазда бергенмин мингичке. Келди, азыр талаада кичине көк бедеге аркандадым, ошо арканкы буттан кичине арканга турбаганга кичине кыйып алыптыр, анысы жакшы болуп калды катышып. Буну Ошто Акрам деген баягы Польша ташыган акадан алгам, документи бар, линиясы Ганновер, баягы чуркай турган аттардан. Кличкасы Адидас. Адидас. Ошол как раз Акрам акада Адидас деген ат бар экен, ошондо тайды көргөндө Адидасын көрдүк эле. Анан ошондо баягы 16 тайдын ичинен ушуну Адидаска окшош экен деп алып чыккам. Кудай буюрса, документи бар, үйдө турат, кызыккан адамдарга Көрсөтөсүз. көрсөтөм, болбосо кечирээк сага таштап коем сүрөткө тартып. Макул. Ооба, жашы, кудай буюрса, азыр бышты, жазга асый болот. 3 жаш экен да. Ооба, быйыл жазда үйрөтүлдү, жайлоодо малга минилди, мына эми келди, эми азыр секин багып атам. Европа эмес, нак кыргыз болуптур да. Ооба, эми кичине биздин кыргыздын тарбиясын көрсүн деп багып атам. Жакшы экен. Чоң пулга алгам, Карим. Буну 20 000 доллар деп коем, баалашканына түшүп беребиз. Жакшы экен. Эми бул арыктыгына көңүл бурбасын, мындай саяпкер адам өзү түшүнүп алат. Буга кичине багып берсе. Тарбиясын алып келген экен да. Тарбиясын алып келди, соорулары баардыгы келген, баардыгы жакшы, алды аркасы жакшы, сериси бийик, бели макам. Малга миндирдик, өйдө, ылдый, оңго, солго, баардыгын үйрөтүп койдук. Бышырыпсыз да, э? Ооба, азыр эми сен убактың тар үчүн муну токубадым, Карим, шарт эле чыгарып койдук. Биз улакка кетип аттык эле Калмак кырчынга. Калмак кырчынга улак барабыз эми. Ошого чалып аткандан буну токубай эле нары бери көрсөтүп Эми атабыз. Польшалар 50 000, 100 000 доллар, 200 000 доллар деп атат. Эми кудай буюрса, буну тарбиялай турган болсо, бу дагы жакшы эмени алып берет. Азыр бүгүнкү күндө бою 75, кудай буюрса, азыр бышты, 3 жашар. Жакшы. Дагы эки асыйга чейин. Дагы өсөт тең. 75те калса деле эчтеке эмес, 80ге барып калса ана. Жакшы экен, мен жакындан тартайын. Азы сай элек, э? Азы сай элек, көрүп койчу, азысын көрө элекмин мен дагы. Астын ачып көрүп койчу. А, жок экен азы. Бул Сайып калыптыр, э, түнү сайып калыптыр, э. Майли, бул баягы келгенден бери эле жем жегенге ошондой болду окшойт. Эмеси, документи бар. Жашы боюнча, э? Жашы боюнча документи бар. Мына мойнунда датчиги болот экен булардын. Өзүнүн аппаратын койгондо эле жашын айтып коет экен. Жакшы экен. Мына туяктары, арт туяктары. Мына ушул туякты арканга кыйдырып Арканга алып. алдырдык, тартып койсоң ошо. Арт жагынан мындай кыйып алыптыр аркан. Жайлоодон келгенде талаада көк бедеге кичине аркандадык эле. Бирок чоң экен. Бою бийик экен. Жакшы. Нурляш, мына жака жетилейин, сорунда тартып коеюн. Баскан чаткаягына. Жакшы кылыпсыз да муну, тарбияны берип. Эмеси тез. Кыймыл аракети. Кыймыл аракети тез. Азыр эле мына шалпайып эле турат мындай эмес. Мен дагы бир эки баягы жазда жайлоого чейинки видеолор бар, таштап коем. Макул. Көрө бересиздер муну дагы. Болбосо оңолгондон кийин муну дагы минип, нары бери кылып, улак булагы менен деле көрсөтүп коебуз.